Supara Çunkurçak. Bu algılıktuğu iki brendtin aykalışı. Çunkurçak, Bişkek'e engele jaqın jayluulardın biri. Örüündün jomoktuğu dayland şaftına Supara Etna Resort'u kurulgan. Suktanarlık şaharçanın görünüşü Çunkurçak kapçıgayının tabiğe sululuğu menen Tauldı Egen Berdiyevtin emgeginin aykalışı. Üç kavattuu bozi restoranı kademki taş, çopo, jigaç, kamış öngdüü nukura tabiğe materialdar menen ganalıp Этно стилде. Даамдуу тамактануудан тышкары, бул жайлар байыркы кыргыздардын жашоо турмушуна сүңгүп кирип, ошол доорду кайрадан баштан кечирүүгө жардамын берет. Чакан үй-бүлөлүк эс алууга, романтикалык кечелерге жер үйлөр. Жогорку деңгээлдеги конференцияларды өткөрүү. Меймандар үчүн саамал жана кымыз менен дарылануу. Сиздердин ыңгайлуу эс алууңузга биз шарт түздөк. Жалаң гана табигый жыгачтан усталанган 2 бөлмөлүү бешик жана боз үй отелдери. Эко-комплекстин айланасы малдан курулгандыктан, гүлдөрдүн эндемикалык түрлөрү сакталган. Жаратылышты мындай кол тийбеген сулуулугу ат менен жана жүрүү сейилдеген адамдын көзүнө дароо урунат. Супара Чуңкурчак шаарлыктар үчүн өтө алыс жол жүрбөй, кыштын суугунда жылуу, жайдын аптабында ысыктан башка колоочу оазис. Супара Чуңкурчак, кылым карыткан кыргыз дөөлөттөрү.